Айрымдарга Бишкек шаары кичинекей көрсө, биз үчүн Бишкек шаары бул легин галактика сыяктуу элестетилет эмеспи? Албетте, бул дагы жакшы чыгарма, жакшы маанай болду. Ал эми кезек ден соолугубузга багытталган керектүү кеп-кеңештерге келип жетти. Албетте, ар бирибиз өзүбүзгө ден соолугубузга өзгөчө акыркы пандемиядан кийин 2-3 жылдан бери өзгөчө көңүл буруп, өзүбүздү аңдып, ден соолугубуздун акыбалына өзгөчө маани буруп калбадыкпы? Ал эми ошол эле учурда ак халат жандар жардам келип, өздөрүнүн кеп-кеңештерин, консультацияларын берип, жардам айыктырууга өздөрүнүн баягы эмгектерин жумшап, жакшы дагы бир өбөлгө түзүп, баягы биздин ден соолугубузга салым кошуп келүүдө. Андыктан кезектеги биздин темадагы азыркы учурда көп жарандарда болуп жаткан ушул ашказан оорусу боюнча сөз болмокчу. Андыктан урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздерде да ушундай көйгөй болуп жатса, же жөн эле биздин мейманыбызга өзүңүздүн ден соолугуңузга тийиштүү бүгүнкү биздин багытка байланыштуу суроо талаптарыңыздар болсо, пикирлериңиздер болсо, албетте 0501-670191 номерине WhatsApp түрүндө өзүңүздөрдүн билдирүүлөрүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Себеби биздин студиябыздын мейманы гастроэнтеролог Мамрайым Жумабаев студиябызда. Саламатсызбы? Кош келиптирсиз. Таңертең убактыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Анан эң алгач эле негизи ушул биздин ашказанга кам көрүү деги эле гастрожаатта болуу, бул дагы болсо эң алгач ушул туура тамактануудан таасирленсе керек, э? Ооба, бул туура тамактануу негизги себептер болуп эсептелет. Бирок бул жалгыз себеп эмес, бирок туура тамактануу, туура тамак жеп жана ошол тамактын сапаты бул ашказанга өтө маанилүү болуп саналат жана өзүнүн таасирин тийгизет. Анан көп учурларда баягы ушул туура тамактануу дегенде эртең мененкисин көпчүлүк негизи эле коомдо ушундай экен, эртең менен тамак жегенге жетишпей калат экен, суу ичпей калат экен, же болбосо таңертең көз начары менен эле кофе ичет. Бул туурабы негизи? Бир четинен мындай алып көрсө, чынында эле баягы биздин жашообуздун эсебинен бүгүнкү күндө эртең менен тамак жегендер аябай көп, или негизинен ошондой болуп калды. Бирок өзү баягы тамак аш кылууну жана тамактын, биз жеген тамактын аш болуп кетип, ошону баарына тырмакчада күйгүзүп салууга умтулсак, биз негизинен эртең менен тамак жешибиз керек. Эртең менен негизги күчтүү тамак жеп, эмне дегенде биздин эң баягы активность кыймылыбыз, биздин кылган иш аракетибиз баягы күндүн биринчи бөлүгүндө болуп атпайбы? Ошонун эсебинен баягы 12-1ге чейин аябай көп жумуш аткарганыбыздын эсебинен баягы эртең менен жеилген тамак баары күйүп кетет. Андан кийин түшкү тамак болуш керек албетте. Биз көп учурларда түшкү тамакты дагы эртең менен тамак жеилип калса токтотуп салып, же болбосо түшкү тамак аябай кечейин деп кетет. Ал жагы дагы кичине туура эмес. Эмне дегенде баягы жеген тамагыбыздын ортосу бирдей убакыт болуш керек да. Ошонун эсебинен түшкү тамак жешибиз керек. Ал дагы баягы үнөмдүү болуш керек. Эмне дегенде биз дайыла кыймылыбызды улантып атпайбызбы? Биз иштеп атабыз, биз ал жак бул жака басып атабыз. Негизги тамак болуш керек. Андан кийин кечки тамактануу, ал дагы аябай кечээндебей, жатардан бир 4 саат мурун тамак желсе эң сонун болмок. И жана кечинде желген тамак, бул негизинен биз эс алууга даярданып жеңилирээк тамак, ооба, баягындай кылган жумушубуз азыраак болгонун эсебинен тамак жеңилирээк болуш керек. Түшүнүктүү. Анан мынакей азыр жогоруда сиз жакшы айта кеттиңиз, анан кечкисинде негизи кыргыз элинде көбүнчө ушул тамактанганды 4 саат мурун уктарында эмес, уктардын алдында жешет дагы, анан ар кандай ферменттерди, э, дары дармектерди, тамак сиңирүүчү дарыларды ичишет эмеспи? Негизи ошол дарыларды ичүү туурабы? Жок, дарыны мындай алып көрсөк, өзүн билдим менен, өзүнүн ою менен, өзүнүн баягы көз карашы менен иче бербеш керек. Ал баягы тамакты аш кыла турган дарылар эле эмес, башка баардык дарыларга тиешелүү. Дарыны дарыгер менен байланышып, дарыгер айтып, дарыгер жазып бергенде гана ичиш керек. Өзүн билдимчилик менен
дары ичүүгө болбойт. Ошол себептерден уламбы же башка дагы себептер барбы? Айтор азыркы учурда ашказан оорусуна кабатыр болгон, ашказан оорусуна арызданып жаткандардын саны көп болуп атат. Буга эмне себеп? Буга биринчинен сезон өзүнүн сезондугу бар, баягы жай, жаз, күз кезинде күчөй турган ашказан оорулары негизинен. Андан сырткары айтып кете турган нерсе бул азыркы күндө аябай ашказан оору или ичек карын оорусу көбөйүп жатканы бул биздин жашообуздун шартынан болуп атпайбы. Эмне дегенде биз жеген тамагыбыз, кылган кыймылыбыз, кылган жумушубуз өзгөрүп 10 эле жыл мурун илгери кандай жумуш болчу, кандай тамактануучубуз азыр кандай болот, ошону салыштырып көрсөк биздин ошол кыймыл аракетибиз жана жеген тамагыбыз кескин түрдө өзгөрүп кетип атпайбы? Вот ошонун эсебинен пайда болгон оорулар. Негизинен алып келсек, баягы ашказан ооруларыныкы 25% 25% баягы морфологиясы бар, өзүнүн где-то негизи бар оорулар болуп саналат да, бул баягы ашказандын жарасы, же болбосо гастрит деп коебуз, же болбосо тилекке каршы убакыттарда ашказандын рагы. Вот. А калган 75% бул биздин баягы жашоо шартка карата болгон функционалдык оорулар деп коет. Бул баягындай морфологиясы жок, туура эмес кыймылы ошол ашказандын ичегилердин туура эмес кыймылынан чыккан бизге сезим. Мисал үчүн ошол сиз айтып аткан көрүнүштөр азыркы учурда популярдуу болгон ошол ЗОЖ, ПП, же болбосо детокс диеталары дагы таасир этиши мүмкүнбү? Ооба, алар дагы таасир этиши мүмкүн. Эмне дегенде биз бүгүнкү күндө аябай көп аракеттерди өзүбүздүн ден соолукка аракет кылгандай сезилип атат. Баарыбыз эле баягы журнал Google'дан здоровый ЗОЖ деген, здоровый образ жизни дегендерди карап алып ошону менен алекпиз, бирок ошол эле убакта баягы дарыгерге барып бир жылда бир жолу текшерилип, чындап бизге эмне керек экенине билбестен эле биз бир нерсеге аракет кылып атабыз. Ал туура эмес ырак деп ойлоймун. Андан сырткары аябай азыркы учурда популярдуу болуп кеткен баягы диетанын түрлөрү да, баягы интервальный голодание, андай мындай дегендер көбөйүп кетип атпайбы? Ошолор дагы себеп болот. Эмне дегенде диета деген түшүнүк бул сак же болбосо здоровая пища деп сак тамактануу. Бул жерде баягындай атайлап бир нерсе издеп, атайлап бир продуктаны көп жеп эметкенден эмес, ошол жеген тамагыбыз биздики биринчиден сапаттуу, экинчиден пайдалуу, чындап пайдалуу жана табигый болуш керек да. А биздики көп учурда тилекке каршы башкача болуп кетип атат. Хотя биз баягындай аябай аракет кылгандай болуп атабыз сак жашоого. Туура айтасыз, негизи эле ушул учурларда дагы мисалы үчүн коомчулукта, интернет айдындарында көп маалымат чыгып калып жатат э. Ушундай эле диета кармап отуруп ал анорексияга айланып кеткени, же болбосо ошол эле диета кармап отуруп ошол эле ашказанын жабыркатып алганы, ичи карындарын жабыркатып алгандары, анан сиз медицина кызматкери катары, медик катары айта кетсеңиз, бул орозо кармоо дагы баарына эле туура келеби? Мисалы үчүн азыркы кезде кандайдыр бир кездерде бул пропаганда болуп бир модага айланып кеткен сыяктуу да, ушул эле аталыштарын айтыш үчүнбү? Айтор, айрымдарыбыз баягы ниети менен кармагандан сырткары дагы көбүнчө элдин кандайдыр бир көзүнчө бир соо алыш үчүнбү же кандайдыр бир учурлардан башка пайдаланып орозо кармап жатышат. Сиз медик катары айта кетсеңиз, негизи орозо кармоо кимге пайдалуу, кимге пайдалуу эмес? Бул жерде айтып кете турган нерсе баягы орозо кезинде деле мен көп жолу телевидение, радиодон сүйлөп айтып берген болчумун. Орозо кармоо деген бул ниет, сиз айтып кеттиңиз баягы убеждение дейт. Ал эми баягы чындап киши өз ниети менен баягындай диний жактан орозо кармап ошол диний ишкер эле эмес, динге аябай берилген болуп ошол орозону кармап, бирок ошол эле өзүнүн ыкмаларын
жыл бою орозосуз деле аткарып жүргөн болсо, ал бир жөн. Андан чын эле сиз айтып кеткендей, азыр орозо кармоо аябай популярдуу болуп кеткен себеби баары кармап атат, ошон үчүн мен да кармашым керек, эмне дегенде башкалардан бөлүнбөшүм керек деген мааниде болуп калып жатат да. Орозо кармаганда мисалы ошол эле оорусу бар, жүрөк оорусу бар, ашказан ичегилер оору бар кишилер аны кармабаш керек. Орозонун өзүнүн эрежесинде да айтылат, ооруган киши кармабаш керек деп. Эмне дегенде ал дарысын ичиш керек, тамагын убактысында жеш керек. Баякындай чындап ниет менен, убеждение менен кармаган жерде ал жерде зыян пайда деп айтыш болбойт менин оюмча. Эмне дегенде ал биз айтсак да кармайт, айтпасак да кармайт. Бул жерде биз өзүбүз түшүнүшүбүз керек, эмне үчүн аны кармап атабыз. Ошону өзүбүз жетип, өзүбүз түшүнүп, чындап аң сезим жетип туруп орозо кармаган кезде ошол туура болот. Калган учурларда күндүзүндө тамак жебей кечке чейин жүрүп, азыркы мисалы аябай ысык кез болуп калган кездерде андан кечинде тою ашыкчасы менен жеп, андан кийин ачка жегенден кийин жатып уктап калып, эртеси таң атпай кайра жеп, кайра күндүзүндө эметкен, ал өзүн да кыйнаган болот. Андан сырткары туура эмес болот. Эмне дегенде көптөр баягы салмак таштаймын деп дагы үмүт менен кармап атпайбы? А бирок жанагы мен айткан кармаган болсо, система менен жүрсө тилекке каршы тескерисинче кошуп алат. Ооба, салмак кошуп алат. Ал баары эле билет, аны азыр деле сүйлөп отургандар көп. Ооба, толугу менен кошуламын. Чынында эле андай окуялар дагы кездешип жүрөт. Анан сиз жогоруда ушул маегибиздин соңу башында айта кеттиңиз. Негизи эле кайсыл бир ушул эле диета болобу жана башка ишмердүүлүктү аткарууда же болбосо дары дармектерди кабыл алууда дарыгерден өтүп туруш керек деп. Азыркы учурда негизи эле ушул кыргызстандыктардын өзүнүн ден соолугуна болгон сабаттуулугу канча болду? Алсак ошол эле ушул гастро жаатында кайрылып алдын ала жылында бир профилактика иретине текшерилип жүргөндөр барбы? Тилекке каршы андайлар сейрек кездешет. Андайлар баягы жаштардын арасында бар. Андай тилекке каршы орто жаш улгайып калган кишилерде андай сейрек кездешет. Алып көрсөк мындай наоборот, ошол жана азыр эң популярдуу болуп жаткан чекап деген нерселер да, ошолор эң бизде дагы популярдуу болуп, ар бирибиз өзүбүздүн ден соолугубуз бизге керек экенин түшүнүп, ошого сезип, бир жылда бир жолу текшерилип турсак алдын ала сонун болмок. Эмне дегенде ошол эле баягы ашказандын рагы боюнча Кыргызстанда рак боюнча ашказандын рагы эркектерде биринчи орунда, аялдарда үчүнчү орунда турат да. Эгерде биз ошондой өзүбүзгө кам көрсөк, правила кам көрүп, эреже кылып, бир жылда бир жолу текшерилип тура турган болсок, ошондой оорулар өтүп кеткен кезинде эмес, башталып аткан кезде табылмак дагы. Кандай оору болбосун, башталып аткан кезде дарылаш жеңилирээк баягы уже өтүп кеткен кезге карагандачы. Албетте, анан бирок коомчулукта түшүнүк бар да, ашказанды текшериште сөзсүз түрдө колоноскопиядан өтүш керек деген түшүнүк. Бул чынында эле ушундайбы же кандайдыр бир ооруларды симптомдор аркылуу, ашказанга байланыштуу ооруларды симптомдор аркылуу билсе болобу? Бул жерде баягы жашына карата мамиле кылыш керек. Жашына карата мамиленин сырткары баягы үй бүлөдө чөйрөдөгү анамнезине карата. Эгерде туура айтасыз, ашказандын оорусу же болбосо сезилген бир нерсеси пайда болсо, анда албетте барып эндоскопия жасаш керек. Эндоскопия баягы ашказанды да көргөн, ичеги жоон ичегини көргөн, колоноскопия деп айттыңыз, ошол нерсе. Андан сырткары оору пайда болгондон же болбосо сезгенүүнөн сырткары баягы айлана чөйрөсүндө бир үй бүлөдө бирге жашаган кишилерде ошол ашказан оорусу болсо, жара болобу же болбосо тилекке каршы рак оорусу болобу, ал кезде албетте барып эндоскопия жасап жана хеликобактер пилори деген бактерия бар, ошол баягы ашказандын оорусун пайда кылган
гастритті дағы, атрофический гастритті дағы, ашқазандың жарасыны да, рак орусында пайда қылған ошол бактерия болып саналып, ошол бактерияға текшерілішіміз керек. Мұндай алып көрсе, егер де баяғы жашқа қарата деп айтпаймын ба, 45 жаштан өткенден кейін мүмкіншілікке қарата жыл сайын ошол эндоскопияны, ашқазанды, гастроскопия жасап қарап тұрыш керек. Кімне дегенде айтып отпайм ба, ошол статистика бойынша Қырғызстанда рак бойынша еркектерде бірінші орында тұрады. Андан сырткары жанагы колоноскопия деп жоон ичегине эндоскопия жасап караган учурду өзүнүн ыкмасы боюнча ошол 45 жаштан өткөндөн кийин ар бир 3 жылда өтүп турушубуз керек. Тилекке каршы биз аны өмүр бою бир жолу дагы жасабай өтүп кетебиз. Айтпаңыз. Анан азыр сиз жогоруда айта кетпедиңиз, эгерде үй бүлөдө кимдир бирөөдө ушундай кандайдыр бир өнөкөт оорулар болсо сөздөрдү өткөрүп туруш керек деп, ошондо бул ашказанын оорулары жугуштуу болобу? Ооба, Helicobacter pylori деген бактерия бул бактерия байка ашказан оорусун пайда кылган. Вот сиз сут берип аткан суроо ошол Helicobacter pylori 80-чи жылдары аныкталгандан кийин эле пайда болуп аябай баягы спордун үстүндө болгон да, эмне анда гастрит жана ашказан оорулары бул инфекциондук оорубу деп суроо болуп турган. Акыркы баягы ал баягы эл аралык чөйрөдө международный рекомендация дегендер бар да, ошонун международный рекомендация, Мастрихтское соглашение же болбосо Флорентийское соглашение деген нерсе бар. Ошонун акыркы чыгарылышында, акыркы ошол соглашенияда гастрит жана ошол Helicobacter менен байланышкан ашказан оорулары ошол инфекциондук оору деп түшүнүп ошондой табылып атат. Бирок бул жерде гастрит менен инфекционный больницада жатыш керек деген сөз эмес. Анын негизи, анын себеби ошол Helicobacter pylori. Эгерде ошол Helicobacter pylori'ni биз жок кыла турган болсок, анда биз ошол ооруларды азайтып жеңебиз. Анын мындай бир мисал келтирсек, ошол эле Кошмо Штаттар Америкалары 90-чу жылдары мисалы ошол эле язва боюнча, ашказан жарасы боюнча өзүнүн калкында 10%га таралган болчу да ошол оору. Анан Helicobacter pylori'ni туура таап, туура ыкма менен дарылап, туура жоготуп, ошону контролго алгандын себебинен азыркы күндө Кошмо Штат Америкасында ошол эле ашказандын жарасы 2%га төмөндөп, 30 жылдын ичинде 5 эсеге түшүрүп атат да. Ошондой эле баягы Helicobacter'ды туура дарылаган үчүн ал жерлерде, ошол эле Японияда мисалы, рак дагы азайып атпайбы, эмне дегенде контролго алынып калып атат. Бул албетте бир гана саламаттык сактоо кызматкерлеринин көзөмөлү эмес, бул адамдардын өзүнүн ынтызары, баягы ыктыярчылыгы, ошол өзүн текшерип алдын ала билүү жаатында болот эмеспи? Анан мисалы үчүн ошол учурда бул оору бири бирине кантип чугушу мүмкүн, баягы идиш аяк аркылуубу, жаба аркылуубу? Бул бүгүнкү күндө баягы далилденген жуга турган жолу болуп шилекей табылган. Биздин учурда мисалы Кыргызстанда ошол шилекей менен баягы Helicobacter таралганда өзүнүн баягындай өзгөчөлүктөрү бар да. Мисалы айтканда баягы өнүккөн бай өлкөлөрдө эсептелет, негизинен чоң уже чоңоюп калган кезде балакаттан өткөндөн кийин жугат депчи. Биз окшош кедей жана өнүгүп аткан өлкөлөрдө ал Helicobacter кичик бала кезинде жугат деп саналат. Бизде ал жакта дагы бир кошумча бир өзүбүздүн өзгөчөлүктөр бар. Мисалы өзүбүздүн улутубуздунда баякыл эле илгертен болгон, азыр деле бар андай нерсе, баягыдай балабызга чайнап кичине кезинде бир нерсени бермей, же болбосо бир нерсе жеп атсак ошону бала келип суранып туруп алса биз аны кыя албайбыз да, берип коебуз. Же болбосо ошол эле соска түшүп калса ошону алып шилекей менен тазалап туруп берип атпайбызбы? Ал күнүмдүк эле нерсе, ал бизге көрүнбөйт. Ооба, көрүнүш адат, өөн көрүнбөйт, бирок ошондой нерселерден биз жугуштурабыз.
Ошону үчүн андай нерселерден абайлаш керек, гигиенаны сакташ керек, э. Кичинекей балага, улуу кишиге негизи эле бири-бирине айтор бул жааттан ушул гигиенаны эң негизги гигиена экендигин да бир жолу да сакталып жатат. Ал эми негизи эле Кыргызстанда бизде ушул гастро жааттындагы ооруларды ошол эле сиз айткан бактерияларды же болбосо гастритти толук кандуу айыктыруу шарттар барбы? Ооба, ал баягы эгерде ашказан оорусу болсо эндоскопия жасалып аныкталгандан кийин ошол эле хеликобактерди аныктап аны дарыла элек болсо кан аркылуу аныкталат. Эгерде дарылангандан кийин өзүнүн ыкмалары бар, дыхательный уреазный тест деп аталат, ошону аныктагандан кийин андан өзүнүн баягындай дарылары алар деле бар бизде, алар деле жетиштүү. Биздин деле мисалдар ошондой, баягындай ашказандын язвасы бар ооруларды туура дарылагандан кийин ошол язва кайталанбай калат. Түшүнүктүү. Биздин көрүүчүлөрүбүз жазып жатат, сиздин дарегиңизди сурап жатышат, кайсыл жактан кайрылсак болот, менин ашказаным ооруп температура берип атат дейт. Ашказан ооруп температура берген бул кошумча башка нерсе кошуу болсо керек. Эмне дегенде ашказан оорулары негизинен температура бербейт, денени ысытпайт. Мен өзүм улуттук кардиология жана терапия борборунда иштеймин. Бул Токтогул 3 адрес. Ошол жерде өзүбүздүн бөлүм бар, гастроэнтерология деген, жана поликлиникада, бейтапканада ошол эле жерде гастроэнтерологдун приёму бар, жана эндоскопия өткөзөбүз. Негизи эле жалпысынан мынакей азыр ушул биздин көрүүчүбүздүн суроосуна отурулай. Деги эле ушул гастроэнтерологко бараардын алдында кардар бейтап кантип даярданыш керек? Негизи эле эштен кетип баратып эле кой мен кире кетейинчи гастроэнтерологко деген болбойт да, алдын ала даярданып анан барыш керекпи? Ооба, биринчинен баягы андай мындай текшерүүлөрдү өткөзөрдүн алдында доктур көрүш керек. Дарыгер көрүп туруп ошол чечет канчалык объемдо, канчалык негизде изилдөөлөрдү өткөрүш керек. Ачка барыш керекпи же тескерисинче? Ачка барыш керек. Эмне дегенде баягы бүт кан тапшыра турган болсо да, эндоскопия өткөзө турган болсо дагы, же болбосо ультра изилдөөлөр боло турган болсо дагы, УЗИ изилдөө, алардын баары ачкарын жасалат. Бул ачкарын дегенде мисалы үчүн бизде түшүнүк бар, баарыбыз деле жалпыбызда эртең менекисин мисалы үчүн айрымдар бар, ошол конокко барып анан кеч келип аякка чейин тамактанып анан саат 1-3 жатып саат 6 туруп ачканмын деген нерсе бул. Анда болбойт. Ооба, анда болбойт. Ачкалы канча убакыт болуш керек? 6 саат. 6 саат. 6 саат ачка. Бирок биринчи приемго барганда мисалы айтканда ачка барбай эле коюш керек. Эмне дегенде канчада приемго кирип калат билбейт да, белгисиз. Ал эми баягы бейтаптардын санына карата болуп калат. Бирөөнүкү саат 10 болушу мүмкүн, бирөөнүкү 1 болушу мүмкүн. Андан кийинки күнү ошол дарыгер жазып берген өлчөмдөгү изилдөөлөрдү эртеси келип алып жасай берсе болот. Анан сиз жогоруда белгилей кеттиңиз, ушул 45 жаштан өйдө негизи эле ушул ашказан шишиги, ашказан рак оорусу көбүнчө мырзаларды, эркектерде кездешет деп, буга эмне себеп? Буга себептери көп нерселер болуп калат. Но биринчинен бул ошол хеликобактер пилори, бул бүгүнкү күндө негизги рактын себеби болуп эсептелет. Баягы некардиальный отдел деп аталган чыга берген жагынан. Бирок акыркы жылдары бүт эле ашказандын рагыны ошол хеликобактер пилори себеп деп эсептелет. Экинчи бул ошол эле эркектерде тамеки тартуу, чылым чегүү аял затка караганда көбүрөөк кездешет. Андан сырткары баягы жеген тамагы жана башкалар дагы таасирин тийгизет. Аягында келип бул ал изилдөөлөрдө эле көп болуп атат. Мүмкүн баягы жыныстык жакка карата ошол ашказан рагы көбүрөөк кездеши мүмкүн. Бирок мындай алып көрсөкчү, ошол аялдарда үчүнчү орунда турат деп атпаймынбы? Биринчи, экинчи орунда бул аялдын баягы көкүрөгү менен жыныстык жагынан болгон рак болуп эсептелет. Ал более специфичный да. Ошон эсебинен аялдар менен эркектерде деле мындай алып көрсө айырмасы жок кездеше турган болуп чыгат да, аягындачы.
Мисал үчүн көп учурларда азыркы кезде маалымат болгондой эле ушул дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы айтып келе жатат, деги эле ушул коронавирустан кийин көптөгөн өнөкөттөр пайда болуп, анан алар жашарып баштаганы дагы маалым. Мисал үчүн ушул сиздердин бөлүмүңүздөргө, сиздердин специальный ушул багытыңыздар боюнча кайрылгандардын көбү кимдер? Бул жаш муунбу же тескерисинче улуу муунбу? Бул жерде антип бөлгөн кичине оорураак болуп калат. Эмне дегенде бизге мисалы ошол ашказан боюнча жаш муундар кайрылат, ашказандын рагы орто муунда таралат, а мисалы боор оорулары ал жашына карысына карабастан баарын деле таралуу болот. Мисалы өт баштыкчасы менен уйку безди алып келсек, жаш муундарда баягы функционалдык оорулар көбүрөөк кездешет. Жаш өтүп калган кезде бул баягы морфологиясы бар, ошол эле өт баштыкчасынын көйгөйү, уйку бездин көйгөйү жолуккан нерселер болот. Бирок айтып кете турган нерсе, бул жерде азыркы жылдары баягы биздин жашообузга карата 7/24 анын баарын эле айтып атпайбызбы, жана жеген тамагыбызга карата тилекке каршы ошол эле жаштардын же болбосо негизги жумушчулардын, жумушта жүргөндөрдүн тамагы фаст фуд болуп калбадыбы? Ошонун эсебинен функционалдык оорулардын көбөйүшү кездешип атат. Эмне дегенде уйку жок, кандан сырткары маалымат көп, стресс, андан сырткары стресс, ошонун баары функционалдык ооруларга алып келет. Андан сырткары жанагы айтып аткан фаст фуд, бул гастроэнтерологияны алып келе турган болсок, баягы боордун май басышыны көбөйтүп атат да, ал дагы бир эң чоң көйгөй болуп атпайбы дүйнө жүзүндө? Келечекте эсеп санайттар, келечекте биз негизги оорулардан болуп ошол боордун май басканы жана ошонун чыккан осложнениялар менен күрөшкөнгө жетип калабыз депчи. Ошол нерселер бүт оорунун түрүнү дагы өзгөртүп атпайбы? Негизи эле муну угуп отурсак, кадимкидей баягы коркуу сезими пайда болот. Анан негизи эле азыркы учурда ушул Кыргызстанда бул тармак бизде ушул айыктыруу жаатында канчалык деңгээлде өнүгүүдө? Жана ошондой эле жогоруда сиз айта кеткендей, мисалы үчүн жаран өзүнүн ыктыяры менен ынтызары менен келиши бул өтө ыктымал, э баягы күмөн. Андыктан ушул эл арасында кыдырып, аларды текшерүү, милдеттүү түрдө ар бирин текшерип чакыруу жөнүндө кандайдыр жумалыктар, айлыктар өтүп турабы? Бул жерде да башынан эле айтып кетсек, биз өзүбүз түшүнүшүбүз керек. Биздин ден соолук бул менин ден соолугум, мен үчүн керек. Ошон үчүн негизинен өзүбүздүн ден соолук менен өзүбүз алек болуп, ошол жанагы айткан чекаптарды жыл сайын өтүп турганга биз милдеттүү болушубуз керек өзүбүз үчүнчү. Тилекке каршы жана айтып аткан элдин арасында жүргүзүлгөн жумуштар именно ошол баягы ичек карын оорулары боюнча азыраак. Эмне дегенде бул жерде айтып кетиш, тилекке каршы ошол специалисттер аз болуп атпайбы? Биринчинен. Экинчинен баягы бизде бар ошол мүмкүнчүлүктөр, ошол эле эндоскопия, видеоэндоскопия боюнча алар да аябай чектелүү болуп ататчы. Ошол мисалы өкмөттүкүн эле эмес, даже жеке менчик медицина клиникаларын алсак деле, заманбап, аябай мына заманбап жаңы деген оборудование мисалы ошолор аз болуп ататчы. Бизде бар нерсе тилекке каршы бул бүт баягы бюджетный деген оборудованияда жок эмес, бар. Бирок ортодо ооба андай. Негизи эле баягы медальдын эки тарабы болот дегендей, чынында эле. Бирок биз ишенебиз, үмүттөнөбүз азыркы жаатта ушул негизи эле Кыргызстанда дагы медицина тармагына жакшы көңүлдөр бурула баштады. Балким бул жаатта дагы жакшы өзгөрүүлөр, өнүгүүлөр болот деп. Ал эми дагы бир суроо, негизи эле ушул ашказан ооруп жатканда ашказаның ооруп атабы, жүрөгүң ооруп атабы, же ич агарының ооруп атабы, кардар баягы бейтап билбей калышы мүмкүн эмеспи? Анан ушул негизи ашказан оорунун кандай симптомдору болот? Адам өзүн ушул чынында эле ашказаны ооруп атканын кантип үй шартында билсе болот? Биринчиден жанагы айтып кеткен нерсеге кошумчалап да, биз азыр мисалы ошол эле гастроэнтерологдордун
обществосы бар, ошону менен аракет кылып, баягы жумушту күчөтүшкө аракет кылып атабыз. Мисалы айтканда, азыркы учурда дарыгерлер де биринчинен билимини күчөтүү жөнүндө аракет болуп атат. Ошону бүтүрүп алсак, андан кийин андан жарандарга дагы өтүп, баягындай программа менен чекаптарды түшүндүрө баштамакпыз. Ашказандын оорусунун өзүнүн кандай симптомдору бар? Бул биринчи ирет аябай өнүгүп кеткен кезде бул оору пайда болушу. Баягы мына төштүн ылдый жагы ашказандын тушунда оору пайда болот. Ал оору тамак ичкен менен байланышы болушу мүмкүн. Тамак ичкенден мурун, то есть ачка, андан тамак ичкенден кийин, 1-2 сааттан кийин болушу мүмкүн. Андан сырткары ошол эле ашказандын оорусу, ошонун тушундагы оору пайда болушу, түнкү учурда пайда болушу мүмкүн. Түндө биз ачканан ойгонушубуз мүмкүн. Андан сырткары кекирген, зарна болгон, ич көпкөн нерселер пайда болот. Кекирген, зарна, ич көбү дагы ашказан менен тиешелүү экен да. Мисалы ал эми баягы ушул учурларда ушундай ашказан ооруп атабы, негизи эле кыргыз элинде ушул элдик дарыгерлик дагы күч. Анан ушул жерден баягы өзүңүз жогоруда айта кеткенде, баягы өзүң билдик менен дарылап, айтор бири сүт ичсе, бири сүткө пияз кошуп ичсе, анан кээ бир айтат сүт ичкенге болбойт деп, деги эле мунун тастыгын жана аныгын айтып койсоңуз. Бул жерде көп мындай спор болуп келет. Спор болот. Спор деле жок бул жердечи. Эмне дегенде, эгерде ашказан оору пайда болсо, анда дарыгерге кайрылыш керек. Жанагы бул башында эле айтып кеткен статистика рак боюнча бизде биринчи орунда турат деген нерсе, жана анын эң жаман жагы бул рактын өтүшүп кеткен кезинде келип атпайбызбы? Ошол нерселер эмненен пайда болот? Жанагындай кабатыр болбой, көңүл бөлбөй, ооруп атса бака жалбырак жеп коюп, же болбосо сүт ичип, же болбосо соода ичип коюп жүрө берген келип, ошол аягында өтүшүп кеткен убакытка жеткизет. Ашказан ооруйбу, эмне пайда болбосун, баары бир дарыгерге кайрылып, баары бир дарыгердин кеңешинен кийин, андан кийин башташыбыз керек. Кандай дары болбосун, ал баягындай жөнөкөй элдик ыкмалар мененби, же болбосо дары ичип дарыланыш керекпи, аны дарыгер чечет. Бул жерде эми баягы биздин элибиздин өзгөчөлүгү дагы бар да. Мисалы айтканда, ошол ашказаны ооруп келген пациенттерге дарылар жазылат да. Ал эми дары, анча мынча дары биринчи эле күн таасирин тийгизет, анча мынчасы кичине убакыт керек да ал иштей башташ үчүнчү. Ошондой болгондон кийин анан ошол эле бейтап кошумча баягы элдик эмени кошуп коет дагы ыкманы. Андан кийинки келген учурда баягы дары ичип жатканы эсепке кирбейт. Мен бака жалбырак жей баштадым эле, ашказаным тып жакшы болуп калды да, же болбосо чычытканактын майын иче баштадым эле, ашказаным токтоп калды, ошол эң сонун турбайбы деп ошону айта баштайчы. Бул дагы баягы самовнушение деп коет болуш керек э. Анан көп учурларда алахол иче беришет го, ошол бул популярдуу дары э. Муну баары эле ар бир жаран, ар бир кыргызстандык билет болуш керек. Эмне болбосун ичебиз оорубу, ашказаныбыз ооруп, өтүбүз ооруп, алахол ичип салат. Бул негизи баарына эле жарай берет? Жок, ал алахол ичкен жана ошондой эле фермент дарыларды ичип койгон, бул убактылуу убакта баягы тамакты көп ичип алып, той тамашага баргандан кийин колдонулса мүмкүн. Ал жерде дагы ичеринин алдында баары бир, башында айтып кетпедимби, кандай болбосун консультация керек. Эмне дегенде, бул бизге жөнөкөй сезилип, бизде аптекада кандай болбосун сатылып аткан менен бул дары. Ал дарыны ичиш үчүн баары бир баягы дарыгердин, ошону атайын 10 жылдап окуган кишинин кеңеши керек. Ооба. Мисалы бизде тилекке каршы баягы аптекага кирсек, кандай дары болбосо сата берет да. Ошонун себебинен ушул жагдай келип чыгып атат окшойт. Эмне дегенде, ошол эле чет өлкөнү алсак, баягы постсоветский өлкөлөрдүн деле ичинде пайда болгон эреже уже, баягы дарыгердин жазуусу, дарыгердин каттамасы болбосо дары аптекада сатылбайт. Бизде тилекке каршы
эмне да ары караласаң сатып ала бересиң. Ооба. Сөзсүз түрдө кайсыл жерде дисциплина, кайсыл жерде эреже, кайсыл жерде баягы тастыкталган гана маалыматтар болсо, ал жерде гана ийгилик жаралат экен. Ошол менен катар эле саламаттык сактоо жаатында дагы ден соолугуңузга кам көрүп, көбүрөөк жашайм, жаш болом дегенди кааласаңыз, ар бир жазап жаткан ыкмаларыңызды өзүм билдигим менен эмес, дарыгерлердин кеңешинин артынан гана өзүңүздү дарылап, ден соолугуңузду чыңдаңыз, урматтуу биздин теле көрүүчүлөр деп кетмекчимин. Ал эми ушул жогоруда бизге куруп берген маегиңиз үчүн, келип бергендигиңиз үчүн жана кеңешиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ушул элибиздин саламаттыгына кам көрүп жүрө бериңиздер, өзүңүздөргө дагы ден соолук каалайбыз. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эскерте кетсем, биздин студиябыздын мейманы гастроэнтеролог Мамраим Жумабаев болду. Ал эми кезектеги маалыматтан кийин биздин көрүүчүлөрүбүзгө арналган атайын ден соолукка багытталган сюжеттерибиз дагы бар. Дал ушул жакшы маалыматтан кийин кезектеги мейманыбыз менен түз эфирден көрүшөбүз.